Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандостор! Биз бүгүн Оштон салам айтабыз, тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагынын Кеңеш айылынан салам айтабыз. Кеңештен өзүңүздөр көрүп турган бир жерде кашка келишкен ат дыйкандан сатылат экен. Дыйкандардан сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар. Аттын ээси Байсал маалыматты берет. Мына кандай ат болду, маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз. Байсал, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандай, ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы. Ат сатууга коюлду. Канча жаштагы ат чыгат? 5 жаштагы. 5 жаштагы ат чыгат. 5 жаш аттын жашы. Породасы кандай аттын? Буден. Мүчөлөрүнө мына көрүңүздөр, буден породасында экен да. Аттын эми үйрү, улагы кандай? Улагына жооп деп алганбыз өзүбүз. Улагына жооп деп алынган. Улагы текшерилгенби? Текшерилген. Улагы текшерилген. Кандай улактарга салынып чабылды? Така улактарга, торпокторго чабылды. Теке улак, торпок улак. Кирип чыгышы кандай экен эми аттын? Жакшы экен. Колго жоошпу, тээп тиштебейби? Жок, андай. Иши кандай, үйрү? Менде Иши кичине бар. эмеси бар экен, сыяктар кандай болуп калган? Азыктар таза. Менде Таза. кичине ишиги бар экен. Улакта тебеленген жери барбы? Ооба. Улакта тебеленген. Бою канча чыгып болот аттын? Бою 1,60. 60ка өлчөп болот. Кайманат коюлду, коюлбадыбы? Кайманаты Пантера деген. Пантера. Жеңилдиктери кандай аттын? Жеңилдиктерин азыр Үйргө койсо болот экен. Көрсөтүп беребиз, а? Көрсөтүп беребиз. Тени башына жооп берилет. Эне башына жооп беребиз. Каяктан каяка кое беребиз? Мына асфальт жок жака кое беребиз. Бедеде. Секен бастырчы, мына көрүңүздөр, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, мына жеңилдигин дагы көрсөтүп берет экен чабандес. Ат жакса, байланышасыздар ээси менен. Каерден каяка? Бияктан кое бересиң же биякабы? Токточу, мен бияктан кичине күйлөнчү, ояктан бияка көрөлүчү. Кое бере берем. Бир көрөлү. Мына көрүңүздөр, ышкырык менен кетти ат, чабап кетти. Ат жакса, байланышасыздар, туугандар. Ишке да, кошко да кошсоңуздар болот экен. Кайра бир кайтарып барып келчү эмкам. Мына көрүңүздөр, туугандар, чабандес дагы камчылап калды. Атты көрүңүздөр, эл тараза, эл сынчы, өзүңүздөр бааны бересиздер, баасы кандай коюлат, сиздер менен чогуу угабыз буюрса. Мына Пантераны байкаңыздар, Пантера жакса, байланышасыздар. Ошондо 1,60ка өлчөп алат, а? 1,60ка өлчөп алат. Ушундай токтотчу, мына дыханияларын дагы эмелерин тартып коелу эми. Казыктарыны, мына мүчөлөрүнүн кабактарын көрүңүздөр аттын арака. Секин эле бастырчы эми, секин. Мынакей, туугандар, эл таразы, эл сынчы. Кайтарчы эми атты. Эми баасы канча экен аттын? Баасы 3,5 миң доллар. Будиондун баасы 3,5 миң доллар. Номерлер канча менен? Байланышын телефон номерлер. Сиздерге байланышын номерлерин айтып өтсөк, +996 773 менен 07 19 09 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Пантераны колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар, туугандар. Лайк басууну унутпаңыздар.